Анткени акылмандыкты Теңир берет. Анын оозунан билим менен акыл чыгат. Ошентип кандай жашап жатканыңарга көңүл коюп карап, акылсыздардай эмес, акылдуулардай жашагыла. Убакытты пайдалана билгиле. Анткени убакыт жаман. Кимиңерге акылмандык жетишпей жатса, баарына беришендик менен берген, жемелебестен берген Кудайдан сурасын. Ага берилет. Ал эми асмандан келген акылмандык баарынан мурун таза. Андан кийин тынчтыкты сүйүүчү, момун, тили алчак, боорукер, жакшы жемиштүү, калыс, эки жүздүү эмес. Данышмандыкка ээ болуу алтынга ээ болуудан алдаганча жакшы. Акылмандыкка ээ болуу тандамал күмүшкө ээ болуудан жакшы. Убакыттан пайдаланып, сырттагыларга акыл эстүүлүк менен мамиле кылгыла. Сөзүңөр туз менен татылгандай дайыма жагымдуу болсун. Ар бир адамга жооп бере билгиле. Менсинүүдөн чыр чыгат. Ал эми кеңешкендерде акыл бар. Акылга жеткен адам өз жанын сүйөт. Акыл эсти сактаган адам бакыт табат. Араңарда ким акылдуу жана эстүү, ал өзүнүн ошондой экендигин жакшы жүрүм туруму менен, акылдуу момундугу менен көрсөтсүн. Ким менин ушул сөздөрүмдү укса жана аткарса, ал үйүн таштын үстүнө курган акылдуу адамга окшош. Акылдуу болушубуз үчүн өлү тургандыгыбыз жөнүндө ойлоно жүргөндү үйрөт. Текебердик келгенде маскаралыкта келет. Ал эми момундарда акылмандык. Анткени мени тапкан адам өмүрдү тапты. Ал Теңирден ырайым табат.